Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, биздин каналыбыздын катталуучулары, амансыздарбы? Валюта курс бааларын күтүп калган биздин көрүүчүлөр, мынакей, бүгүн биз сиздерге көрсөтөбүз адаттагыдай Ноокат шаарындагы курстарды. Бүгүн 2023-жылдын 4-июль күнү болуп калды, аптанын экинчи күнү. Ноокаттагы курстар кандай болду? Байчун банк. Рубль 0,98, доллар болсо 87,20, евро 95 сом 10 тыйын. 1000 рублиңиздер 980 сом болуп турат. Кечээ дагы эле ушундай болгон. Анан дагы мына ушул астындагы номерлер аркылуу Нуржамал деген эжеден арзан билеттерди алсаңыздар болот. Кыргызстан ичинде дагы азыркы убакта көл сезону, Москвадан көлгө дагы болуп жаткан кези. Коммерциялык Кыргызстан банк: доллар 87,25, евро 95,00, рубль болсо 0,98 бул жактагы. Мына акабыз мына жерде бүтөндөрдү сатып атат азыркы убакта, көрүп атасыздар. Мына керек боло турган болсо, алып кетсеңиздер дагы болот. Күндө ушул жерде турат. Доскредо банк: доллар 87,30, евро 95,30, рубль бул жакта 0,97 дейт. Эми обменниктерди көрсөтөйүн, акча алмаштыруучу жерди. Бул жакта доллар 87,50, рубль болсо 0,97. Азия банкты дагы көрсөтөйүн, себеби Азия банкта курстар жакшы коюлуп калат, рубль. Анан дагы, туугандар, биздин көпчүлүк көрүүчүлөр биздин каналга катталбай көрүп атат. Биздин каналга катталып койсоңуздар, бизге аябай чоң колдоо болот. Подписаться кнопкасын басып коюңуздар, анан дагы бармакчаны дагы басып коюңуздар, унутпай. Бизге колдоо. Доллар 87,20, евро 95,00, рубль болсо бул жакта 0,98. Бүгүнкү Ноокат шаарындагы валюта курс баалары ушундай болду.